Элдер ыйлап атат. Жанында дос ГАИлерин камаш керек. Кантип коопсуздукта иштеп жүрүшөт, ошол адам өлтүрүп коюшуп? Кантип ошолорго ишенебиз? Анан кийин биз чыгып берсин да судканда, соттолбаса, колунан келбесе. Акыйкат жок Кыргызстанда. Болсо соттойт эле ушуга чейин. Мына ушинтип ыйлатып, мынакей, кыргыз элин ушинтип ыйлап атат да, ыйлатып коюпту мынакей. Кадеп кел Садыр Жапаровго, Ташиевдер, ушулар көрсүн. Генеральный прокурор Зулушевдин өзү. Кой, койгула, кой, кой, эй, кой, койгула, кой, болду, болду, кылай. Койгулачы, отургулачы. Мына, урматтуу кыргыз элим, мынакей, мынтип соттун чечими чыкпай, мынакей, милицияларда немелерде жүрөт. Мына монтип эми атышууга чейин барыш керекпи? Жолдош президент Садыр Жапаров, мына сизге кайрылып атам. Мына кыргыз элин көзөмөл Эрмурзаев Дайырбек. Мынакей, эки тараптан эч кандай, 2 ай болуп калды, эч кандай чечим жок. Мына, кыргыз элим, мына ушуга силерге кайрылуу. Мынакей, кайнатасы, мына кайненелер, апасы менен атасы мынтип ыйлап отурат, балдар кызын. Мына 8 айдан бери чакырчы журналисттерди. Мына ошо чакырып атат, мына түз эфирде. Өзүнө барып. Ооба да, мына алып барабыз. Эмне, атышабы? Эми атышып өлүш керекпи? Мынакей, монтип коюп, милициялар немелер да мынтип жүрөт. Канча кайрылдык, мына милициясына да, ген прокурорго чейин кайрылдык, эч кандай чечим жок. Мына немеси жок, жок. Мына Зулушевко өзүнө кайрылып атам, мына жолдош президентке да кайрылып атам. Мына кызын сабап туруп өлтүрүп коюп, ошо да, ошон үчүн айтып атам. Немелер үчүн токтоп. Президент Садыр Жапаров, мына ушуга тез аранын ичинде чара колдонуп болбой калды. Бир шылтоо менен адеп кел жылдырат. Мына өткөндө болсо шылтоо кылды дагы, жаап таштады. Мына ошон үчүн мына тез аранын ичинде чара колдонууну талап коебуз. Болбогон нерсе үчүн да 8 Мынакей. айдан бери бир адам өлтүргөн. Адам өлтүрүп. Доказательство бар, видео бар. Эмне үчүн камай албайт бул шакалдар? Бүт материалдар даяр турат, мынакей, эч кандай. Ыйлап отур, ырдап отурсуң каткырып. Мына, кыргыз элим, мына кайрылабыз. Мынакей, атасы, апасы мынтип ыйлап отурат кызын. 8 айдан бери эч кандай жылыш жок. Бүт доказательство баардыгы турат, видео запись баардыгы турат. Бир убийца соттолбой атат. Анын ордуна башка бир тоого өлтүрүп койгон болсо, ого бир айда соттоп коймок ушулар. Анан кийин келип туруп, мынтип бирөөсүн алманчоктой, ооба, алманчоктой кызын өлтүрүп коюп, мынакей, бир туугандары ыйлап, мынтип кан жутуп отурушат. Эч кандай, мына 8 айдан бери эч кандай неме жок. Камай албайсыңар, видеосу бар, доказательство бар. Бүттү болуп турат, өлтүргөнүн бүттү. Алып чыгарып берсин анда. Соттой албайсыңар. Кабыл коесуң бала. Жолдош президент Садыр Жапаров, мына кайрылуу сизге. Биз ошону өлтүрөбүз. Жолдош туугандар, Кыргыз Республикасынын жарандары, мынакей, бүт тармактарга жибергиле. Мына Мооркинттир, бизде Талас областында, Талас областынын шаарында Мооркинттир мыногу. Мафия жүрүп атат. Мооркинтип коюп, могу кишинин кызын сабап отуруп туруп, 12 кабыргасын сындырып, 1 жыл болоюн деп калды. 1 жыл болоюн деп калды, эч кандай чечим жок. Жанында. Ооба, адеп эле жылдырып отуруп, ошон үчүн. Аялдары бар, групповой өлтүрүшүптүр. Эми ошону сот, бир адам соттошо албай атат. Ооба, жанын. Групповой сообщать, баардыгы өлтүргөн жок. Видеокамера турат, баардыгы доказательство. Сотко эмне керек болот, эмне керек? Ошо да, ошондуктан. Акча бар, акча бар. Ошол, ошон үчүн. Бизде Кыргызстанда чыгып берсин да судканда, соттолбаса, колунан келбесе. Акыйкат жок Кыргызстанда. Болсо соттойт эле ушуга чейин. Мына ушинтип ыйлатып, мынакей, кыргыз элин ушинтип ыйлап атат да, ыйлатып коюпту. Мынакей, кадеп кел жылдырып келатат, жылдырып 8 ай болду. Бир адамды камай. Адеп кел жаап койсун, адеп кел жаап койсун. Өзү сыргап жатат, өзүнүн коллегалары ошол жерде. Сүткө тойгон күчүк топ семирип алган, кайгырган ал жок. Урматтуу кыргыз элим, блогерлер жана журналисттер, ушуну бүт Кыргызстан тарап, бүт дүйнө жүзүнө таркаткыла. Мынакей, мынтип Кыргызстанда эч кандай неме болбой атат. Президентибиз Садыр Жапаровго жетсин. Мына могоркинтип элдер ыйлап атат. Жанында дос ГАИлерин камаш керек. Кантип коопсуздукта иштеп жүрүшөт, ошол адам өлтүрүп коюшуп? Кантип ошолорго ишенебиз? Анан кийин биз адамды коргобой эле, барып адамды кордойт наоборот. Ооба, адам. Милиция чакырганда балким вообще тирүү калмак. Экспертиза деле айтып атпайбы. Кечээ укту, экспертизаны укту, кан бойлу өлдү деп. Ошо жанындагылар үчүн өлтүр, соучастник групповой, баардыгы. Мына, туугандар, бүт немеге жибергиле. Садыр Жапаровго, Ташиевдер, ушулар көрсүн. Генеральный прокурор Зулушевдин өзүнө да Камайт булар 1 жыл. кайрылганбыз. 1 жыл. Мына ошондуктан. Доказательство. Өткөндө 15инде жылдырып койду кечээ күнү, бүгүн дагы жылдырып салды. Канын артып жашырган иштерин. Ошого эле иш козголбойт. Бирөөнү качырып өлтүрө алмас деген. Мына эми ошол Алмаз деген. Ошондой кактай эле бир немелер үчүн жылдырып атат улам сотту. Күбө болбогондорду күбө кылдырып чакыртып. Мына ошондуктан Жазасын албаса, өзүбүз барып өлтүрөбүз ошону. Өмүр бою кетсин. Соттой албайбы, берсин биздин алдыбызга. Мына, кыргыз элим, ушул мына кайрылуу. Бул мен, Эрмурзаев Дайырбек Шерипович, может, уже Сатылган акчага. Чакырчы эмени, чакырчы. Жетинчи отурушпу. Ошон үчүн телевидение, интернеттин бүттүгүнө чыгаргыла, туугандар. Жеттик. Мынакей, бүттүгүнө жок, көрүп атып, кетирип атат. Мына, ошон үчүн кетиргиле, мына, блогерлер, туугандар, мынакей, мынантип зар какшатып Колуңар иштеп. Эми 22-августта сот болот да, ошого келгиле. Телевидение бар, келсин. Телевидение баары келип. Бүттүңүздөр келгиле, мына, буюрса. Чындык чыгат. Чыгат. Бизге окшоп какшап калгыла, соттой албасаңар. Мынакей, азыр эки тарап болуп эмне болот эми? Обязательно атышып туруп, анан Таласта ушундай атышыптыр деген нерсе болуп, анан ушундай болсунбу? Андайга жол бербейли, ошон үчүн. Алып чыгып берсин биздин астыбызга. Соттун колунан келбейби? 8 айдан бери, 8 айдан бери соттолбой атат бир адамды. Чоңдун кызы болсо. Мына, ушул ыйлап аткандардын сиңдиси, мына, мунун эжеси, бул кыздын сиңдиси. Мына, бир туугандары чырылдап ыйлап атат. Эки үч кыз болуп, ортоңку кызды, мына, сабап отуруп өлтүрүп, кабыргаларын сындырып, башына гематом кылып, бүт доказательство баары бар. Кечээ судмед эксперт айтты. Ошондуктан бүт группага жибергиле. Бизде закон чыкпадыбы, эне бала коргоо деп? Мына, эне баланы кордоо болуп атат. Балдарынын астында өлтүргөн, эки баласынын астында өлтүргөн, эки бала көз алдында. Мына, эки баланы каратып туруп өлтүргөн. Мына, ошого эч кандай чара колдонбой, мына, могу кетип неме кылып атат? Көрсөтүп, көрсөтүп жатат оны это. Күлүп коюп, ошентип коюп жатыр. Мына, кан ичкич, өлтүргүч могорки. Милициялар багып атат аны, улам сигарет, тамак киргизип. Мына, ошон үчүн, кыргыз элим, кайрылуу силерге, бүт тармакка жибериңиздер. Президент Садыр Жапаров, мына, көрүңүз, мондай кан ичкичке. Чыкпай атыр эми, отура берип. Соту чыкпайбы, эмне кылып турат? Жок, анан кийин келип алып, мынакей. Бир сааттан Октон 10 000 доллар алып. Бир сааттан бери чыкпай отурат прокурордон, соту дагы чыкпайт. Соттолбаса. Бизден керек болсо. Мынакей, мынтип зардатып, какшатып отурат. 10 000 доллар бериптир бияк, анда угуп атыппыз. Мынакей. Доказательство бар. Талас областынын шаардык сотунда, мына, алтынчы, жетинчи соту болду, алиге чейин эч кандай неме болбой. Кечээ күнү жылдырып, вообще эле жылдырып салды. Бүгүн болсо биз Акчасын алып, кайра кайра бүт доказательство, что. Анан ошон үчүн, мынакей, кайрылуу бүт. Акыйкат жок кыргызстан, бүт. Урматтуу туугандар. Бербей коюп, тигилерин алып, эми баласын убийца. Мына, мынтип ыйлатып, зар какшатып отурат бир туугандарын. Мына, кызын жоготкон, мына, ата эне менен кыздары ыйлап сыктап, эмне кыларын билбей, мына, сот дагы эле. 11 жылга чечим чыгарып коюпту адам өлтүргөн кишиге, мыкаачылык менен өлтүргөн кишиге. Мынакей, сабап, 12 кабыргасын сындырып. Бул кандай неме? Мындай кылган экен. Ошон үчүн кайрылым, бүт журналисттер, блогерлер, кайрылуу. Мен, Эрмурзаев Дайырбек Шерипович, мынакей, өзүм лично бул кишинин доверенный лицо су болуп туруп, ушу кат уже менин да чыдамым кетти. Мына, мыйзам чегинде каратып, ушуну чечип бериңиздер. Садыр Жапаров, мына, кайрылуу сизге. Мынакей, мынтип карачы, ыйлап, мына, бир туугандар кандай зар какшап ыйлап атат, жаман сабап туруп. Билинде сот жок. Мына, ошо. Генеральный прокурор өзүгө сот чечим чыгарып берсин керек болсо. Мына, Буларга ушундай. ишенбейбиз биз. Урматтуу Акчаны туугандар. алып, Мынакей. ар жака бурмалашып. Мынакей, соттун алдында турабыз. Мына, жылдырып, адеп эле жылдырып келат. Кечээ күнү болду, кечээ күнү да доставка кылып бергиле деп обл прокурорго да, городской прокуратурага, УВДга, бүттүгүнө кайрылдык полностью. Ушул бир эки үч кишини неме кылдырбай, мынакей. Булардын адвокаты жумушун болсо токтотуп коет экен, болбой калат экен. Мына, ошон үчүн чекке кагып коет. Ошон үчүн бүттүк журналист, блогерлердин бүттүгүнө чакыруу кылам, келип туруп, мына, чындыкты карап, чындыкты чечкенге. Мына, моркиндей. Биз эми ошолор жабырган, биз кайра күнөөлүү кишибиз алардын астында. Мынакей. Эшектер десе. Кое берип болсун. Мына, ошон үчүн. Чыксын да жооп берсин. Кое бер, бүт кыргыз элин көрсүн. Бүттүгү көрүп атат, мынакей. Көрсүн, баары көрсүн. Ошон үчүн, урматтуу блогерлер жана журналисттер, моркини полностью Кыргызстандын бүттүк тармактарга жибериңиздер. Президент Садыр Жапаровго жана Ташиевке чыгып, ушуну жеткизгенге аракет кылсаңыздар. Мына, мыйзамдын, мына, балдардын. Балдарды жана энени коргоо деп мыйзам чыгарып, жакшынакай балдар үчүн, энелер үчүн деп президентибиз Садыр Жапаров айтып атат. А бул жерде болсо бала кордошуп атпайбы. Мына мынтип туруп балдары, эки баласын каратып туруп сабап, анан мынтип туруп сабап ГАИлер. Ошон үчүн чечим чыкпай, могу неме болуп, мына ошон үчүн көрүп турасыңар, жолдош туугандар, кыргыз элим, баардык тармактарга жөнөтүңүздөр, баардык группаларга жөнөтүңүздөр, көрсүн ушуну, кандай, эмне болуп атканын. Биздин Садыр Жапаров бүт көңүлүн буруп, бүт сотторго баардык условияны түзүп берсе, морукинтип жылбай атат, монтип ыйлап заркашып атат. Буюрса, 22синде саат 9да боло турган болду. Чечилбесе, забастовкага чыгабыз. Кызын өлтүргөндө даже Жуматай менен Гүлнара апасы менен кызымдын кайнатасы күйүк күнөөлүү. Мына ошондуктан, туугандар, бүт тармактарга жөнөтүңүздөр. Садыр Жапаров, мына өзүңүз лично ушуну көзөмөлгө алып туруп, ушул маселени туура түз карап, түз чечип бериңизди суранабыз. Регистрация бүт түшкөндө, бүт бүт баары турат. Турат, ошондо да ошол болбойт. Мына ошон үчүн видео жок болсо, муну ошол күнү эле чыгарып коймок экен муну. Ооба да, мына ошондуктан ошону турган күндө да соттолбой атат. Сабап бүттүгүн, үйдүн бүттүгү кан, кийимдердин бүттүгү кан, кабыргалары сынган, башына гематом болуп, мына кечээ эксперт айтып келип, айтып бүттүгүн. Жанынан милиция барып көргөндө чалганы аман калмак экен айтты. Эгерде ошондо милициялар келген саат 2де кимдер которгон ошолор дагы. 2де келип 2 саат, 2 саат үйдө эмне кылды? Канын жууп, әпкемди жаткызып, ошол жардам беришти да 2 саат. Ошентип туруп, анан алар кеткенден кийин 1 саат, 2 сааттан кийин кайтыш болуп атат. Ошондо тез жардамды чакырып, милициялык Бизди коргой эле, кайра бизди кордойт го ушу ГАИлер. Мына ошон үчүн ушуга тез аранын ичинде чара колдонуп. 8 айдан бери Мынакей. Коркуп атат булар. Мынакей, бул Талас шаарынын шаардык сотто болуп атат. Уже канчанчы отуруш болду азыркысы? Уже канча, 9 айдан бери. Канчанчы отурушу болду соттун? 8 ай болду. Жок, эмне жерде соттун болуп атканы? Билбей да калдым. Алтыбы, жети соту болуп калды уже. 10 сот. 10 сот. Бери күбөлөрдү сурап эле келип. Алиги чүнкү, ооба, эч кандай жылыш болбой атат да, туугандар. Мына ошон үчүн мына көрүп турсуңар, ыйлап зар какшашып ата энелери болбой калды. Эми обязательно соттун алдында өрттөнүп өлүп алалыбы деп атат. Кызыбызды өлтүрүп алып, сот бизден акча сураган. 100 000 бергенбиз, кайра алып койду. Бизде 13 километр аш жерден келебиз күнүгө. Мына, туугандар, ошон үчүн бүт тармактарга жибериңиздер, президентибиз Садыр Жапаровго, Ташиевке жана Жулушевка жетсин ушул видео. Мына мынтип зарга Соту чыгып жооп Мына ошон үчүн.